Ташболот Жапаров атындагы орто мектебинин бүтүрүүчүлөрүнө арналат. 6 жаштан мектепке кадам таштап келгенсиң, бантик тагып, сабак баштап, калем кармап, парталарга отургансың, биринчи күн А тамгасын окугансың. Бүчүр бактын жалбырагы бириндеп, бутак учат салкын желге дирилдеп, окуучулук күндөр улам ыраактап, ойдун баарын ошол күндөр тизгиндеп. Жылдар өттү агын суудай токтобой, мезгил дагы аны менен жанаша. 6 жашар секелек кыз, куунак балдар, токтолушкан эрезеге жеттиңер. Эх, окуучум, сенде эмне бар? Окуучулук күндөр бар, таң аткыча ыр жаттаган түндөр бар, күлкү, шаттык туулган күндөрдү өткөрүп, сабактарда уктап калган күндөр бар. Эх, окуучум, эмнени ойлоп олтурасың? Сезип турам толкунданып турганың. Кандай гана балдар, кыздар эле деп мен да сени кылт өткөрдүм ойлорумдан. Арадан мына ушинтип 10 жыл өттү, закымдап учкан куштай бир мүнөтү. Кечээки темир канат балапандар бүгүн мынтип кыраан бүркүт болуп өстү. Ичтен кетип миңдеген өкүнүчү, толкунданып ашууда сүйүнүчү, ак мектепти аяктап олтурушкан ак жол сага алтындай бүтүрүүчүм. 11 жылда тарбия, билим алдың, калем сабың колуңда, сабак жаздың. Бүгүн мынтип бүтүрүү кечесинде өткөндү эстеп, көзүңдөн жаш агыздың. Китеп кабың артынган окуучулук, классташтар, досторуң оюн куруп жүргөн кезиң эсиңде кала берет. Силер үчүн мугалим, мектеп улук, силерсиңер эмин ак доор сүрүүчү, сапаттарга ээ болуп, түз жүрүүчү. Келечекке талпынып кадам ташта, ак жол сага алтындай, бүтүрүүчүм. Ачып көрүп китептердин барагын, канча ирет даярдады сабагын, уктап калып сабагынан кечиккен Абдурахим, Ороз менен Арген. Эсте турат эрте келген Зухридин, дайым үйдө жумушу көп Мээрим, күлүмсүрөп бүт капаны айдаган Абдулбасит, Жазгүл менен Уулжан, Эрмек, Анвар, Нуртилек менен Өмүрбек. Булар биздин класстагы депутат, өздөрүнчө проблема чечишип, эмне айтсаң да «Макул, эжей» деп кутулат. Сулуулар бар: Сезим, Сайкал, Жанара. Далай жигит кат жазды го буларга. Сүрү менен далайларды суктанткан Надирабегим, Нурзада менен Азиза. Элнура бар, Элиза бар, Айзирек. Сабак десе, тамактарын ыргытат. Эс алуудан бошобогон сыймык мектепти дайым экинчи планга жылдырат. Бир калыпта өзгөрбөгөн абалы, айтып жатам Фарида, Нагима, Аиданы. Сабактан да иштери көп. Бегайым, чынын айтам, кайда иштейт, билбеймин. Абдурахим, Олжобек, Эрлан, Азамат дайым бирге сабактардан кечигет. Билбейм, булар жашайбы же бир үйдө? Ойлоп кетем, берилгенби сүйүүгө? Кериле басат Нуриза менен Айзат. Керилгенин көрүп элдер таң калат. Бектур келет шашылбастан сабакка. Исламбектин көз карашы башкача. Турсунбек бар, көп кыздарды суктаткан. Пусурманкул элдин баарын күлдүргөн. Мамлекеттин кызматында Бексултан сабакта жоопту мамасынан сураган. Эх, окуучум, мунун баары тамаша, тамашада чындыгына жараша. Түйшүгү көп, түгөнбөгөн турмуштун өйдө төмөн тосмосуна такалба. Максатыңдан эч качан артка кайтпа. Кыйналганда сабыр кыл, акыл калча. Сенин атың жүрөгүмдө жашайт дайым. Эх, окуучум, бактылуу бол, узак жаша. Силер үчүн билим мектебинин эшиги жабылды да, жашоо деген татаал мектептин эшиктери ачылды. Ар дайым асманыңар ачык, маанайыңар жарык болсун. Келечекте өзүңөр каалаган кесиптин ээси болгула. Калк кадырлап сыйлаган кадырлуу, алыска атыңар кеткен илим билимдүү болгула. Келечекте силер койгон ар бир кадам жалаң ийгилик гана алып келсин.